Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Оштон салам айтабыз. Тактап айтканда, Кеңеш айылында турабыз. Кеңештен, Камбардан бир келишкен жакшы өспүрүм сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай өспүрүм чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар, байкаңыздар, туугандар. Ар дайым Камбар күчтүү, жакшы өспүрүмдөрдү, аттарды чыгарып жүрөт. Бул чыгарылышта кандай өспүрүм келди, маалыматына чогуу күбө болобуз. Мына, куруч өтө тези, бир күчтүүсү келип калыптыр. Камбар, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, Камбар? Иштер жакшыбы? Өзүңүз тынчсызбы? Тынч, жакшы. Ассалам алейкум. Саламат. Ден соолук жакшыбы, Камбар? Тынч, ака, өзүңүз? Иштер болуп атабы? Секин, Аллага. Дагы кечегиндей эле «пай, пай, пай» дечүүсүнөн келип калган окшойт. А, кудай кааласа, зору келди, ака, бүгүн. Кечээ өткөндө бир Дубай деген өспүрүм чыгардың эле, ошонун маалыматын кичине көрүүчүлөргө берип коелу анан. Ака, Дубай Тажикстанга кетти. Дубай кетти. Дубай чыгышы менен эле сатылды, ака. А, Дубай чыкты, сатылды. Чыкты, сатылды. Эмне дегени келди эми, Дубай кетип? Спартак дегени келди, ака. Дубай кетти, Спартак келди. Спартак деген бул өзүбүздө турат эле кыйладан беричи. Бир жакшы акелерден келген, ака. Мына, укам ушуну чыгар деп, жакшы акелерден келди. Өтө жакшы нерсе. Камбар, муну өспүрүм деп калдык. Жаш канчада болду? Пышты, пышты жаш болчу, ака. Бышты. Пышты. 3 жаш. 3 жаш, өтө серьезный нерсе, ака. Башты өтө бийик. Калласы, мүчөсү полный келген. Кашкалары дагы бул заказной, баягындай сүрөт го, жаныбар. Кудай кааласа, ака. Зор нерсе. Казыктары таза, туяктары. Таза. Полный таптаза, ака. Жебичине жооп бересиң. Жеши, ичиши, кудай кааласа. Спартак деп кайманатты койдуң. Спартак деп койдум, ака. Бою канча чыгып калат Спартактын? Бою 1,65. 65кө өлчөп алат. Спартакты көрүп турасыздар. Спартактын ошондо, Камбар, породасы кандай болуп калды? Породасын точно билбейм, ака. Породасы белгисиз. Мына көрүңүздөр, туугандар, алды аркасынан күрөң түсмөл, жакшы өспүрүм экен. Спартактын эми көрүүчүлөргө эмнелерин көрсөтөбүз, Камбар? Спартакты бир чабып бабып, жылоолорун көрсөтөбүз, ака. Чабып, жылоолорун көрсөтөбүз буюрса. Жылоолорун көрсөтөбүз, а. Жебичи эми мына териде турат жаныбардын, а? Жеши, ичиши, ака, көрүп атасыз, мындай нерсени табышам кыйын болуп атат. Болсо ушунчалык болор деген. А, Кудай кааласа. Ушундай токтотсоң, мына казыктардын аркасынан пайларын дагы тартып коелу. Такасы жокпу? Жок, такасы кагыл элек, ака. Така кагыла элекпи? Така негизи кагылганбы? Кагылган, така кагылган. Тарбиясы келип калыптыр жаныбардын. Өзү хам жылдызы бар да, тартып турат да өзүнөчү, ака. Мына көрүңүздөр, туугандар, жакса Камбар менен байланышасыздар. Эй, жаныбар, мына. Манас көрүс, көрүңүздөр. Чаңытып эле кетти го. Ат менен чабыштырса, ат жеткиргидей эмес экен, өзүңүздөр көрүп байкап турасыздар. Бул аябай жеңил нерсе экен, а, Камбар? Өтө жеңил. Жеңилдигинде сөз жок. Ат менен чабыштырсаң, ат жеткидей түрү жок го буга. Токтотчу эми мындай мүчөлөрүн, жылоолору дагы келип калыптыр, а? Келип калган, зор, ака. Токтотчу, Камбар, дагы мүчөлөрүн мындай бир тегеретип тартып коелучу көрүүчүлөргө. Боюн точно канчага өлчөп алат алган адам? 65ке келип Спартак. өлчөп алат, ака. 65ке келип өлчөп алат. 65ке келип өлчөп алат. Жазга жаңасы, жазга. Жазга жаңасы. 4 жаш. 4 Көпкө жаш. чыкса. 4. Камбар, наракка буруп туруп, кичине бастырчу эми мындай үстүлөрүн. Үстүлөрү кандай аттын? Үйлөрү зор. Быштынын. Ток. Толобу? Толо. А. Камбар, эми токтотчу. Скоростар, мына жылоолорун өзүңүздөр көрүңүздөр. Жылоолор, тарбиялары келип калыптыр, а, жаныбар. Зор, ака. Эми Тарбиялары, в общем, зор. Спартактын баасын айтпайсыңбы, Камбар? Спартактын баасын, ака, 6000 долларга коем. 6000 доллар. 6000 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр, Аз. доставкалар болот, а? Болот, аз болот, ака. Номерлерди айтып өтсөң. 704 менен. +996 704 менен. 72. 72. 54 18. 54 18. 54 18. Анда, Камбар, эмнеде, соодага береке берсин. Рахмат, Биз ака. Чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Спартакты көрдүңүздөр. Спартакты колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Саламатта калыңыздар.